Бүгүн 5-февраль 2025-жыл, Кош Төбө айылы, Ак Тал району, Нарын областы. Кечээ күнү сонун иш чара болгон, бүгүн болсо уландысы болуп атат. Ошол уландысы болуп аткан кезде бүгүн ушунча кичинекей бир коллектив болсо дагы, эл, чакан эл чогулуп алып туруп, бир жыйынтыкка келдик. Кош Төбө айылын эмне деген айыл деп атайлы дедик? Күлкү шаттык. Күлкү шаттык айылы деп атайлы дедик. Ошого жараша булар, бул адамдар ушул Кош Төбөнүн өзүнүн гимни бар экен, ошону аткарып беребиз деп атат. Баштаңыздар. Менин айылым өзгөчө эмес башкадан, жаратылыш көркү көктөн ашпаган. Анда неге эң сонун деп бардыгы, эй, күндүк жөйлүк досторума мактанам. Жеримдей жерди таппаймын, таппаймын, өз жеримди мактаймын, мактаймын. Кашыктай каным калганча Кош Төбөмдү сактаймын, сактаймын. Көлдүкүндөй ал өрүгү чыкпаган, оштукундай коондарыбыз бышпаган. Жайы салкын, кышы суук Кош Төбөм, эй, жаным кирген эжамыжа суктанам. Жеримдей жерди таппаймын, таппаймын, өз жеримди сактаймын, мактаймын. Кашыктай каным калганча Кош Төбөмдү сактаймын, сактаймын. Сенде жок деп алча жүзүң көкмөмө, кантип чанам кагылайын, Кош Төбөм? Өрүшүңдө төрт түлүк мал жатпайбы, эй, жүнү жибек, эти кымбат өлкөмө. Жеримдей жерди таппаймын, таппаймын, өз жеримди мактаймын, мактаймын. Кашыктай каным калганча Кош Төбөмдү сактаймын, сактаймын. Кашыктай каным калганча Кош Төбөмдү сактаймын, сактаймын. Мына сага, мына сага.